Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12 октябрь 2024 жыл. Мен сиздерге шаардын эң престижный району болуп эсептелген Ак Тилек тарапта жайгашкан, шаарга караган 40 гектардан сатыла турган 5 соток тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Ак Тилектин круговойунан Жапалакты көздөй бул жака 600 метр түз жүргөнүңүздөрдө могул жерде канал бар, туугандар. Каналдан өтүп эле сиздер солго бурулуп кирсеңиздер, бул жак уже 40 гектар болуп калат. Азыркы аталыш Ак Буура 2, толугу менен шаарга өткөрүлгөн. Түз жүрүп барып, эки кайшылыш жол келет. Ошол жерден солго бурулуп, түз жүрүп, оң тараптагы 9-көчөгө кирсеңиздер, ошол көчөдө сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Таза суу бар, агын суу бар, свет бар, туугандар. Мына караңыздар, туугандар, үйлөрдүн саны өтө көп экен. Сиздер мен жанагы айткан көчө менен түз жүрүп келгениңиздерде, ушул көчөнүн эле боюнда, туугандар, сол тарапта сатыла турган 5 соток жер участогубуз жайгашкан. Могул жака карап дагы дальше кете берет. Бул жакта дагы үйлөр көп, туугандар. Эң негизгиси, шаарга карайт. 40 гектар деп коет. Азыркы аталышы Ак Буура 2, толугу менен шаарга өткөрүлгөн. Так, мына ушул 5 соток сатыкка чыгып атат, туугандар. Чек арасы могул жерде кичинекей бир столба турат, көрүп атасыздарбы? Ошол жерден, столбадан башталат дагы, ошол столбадан мына көчө бою примерно могул жерге чейин болуп калат. Көчө бою, туугандар, туурасы 16 метр. Анан ушул жерден баштап бул жагы узуну 30 метр, 31 метр. Көчө тарабы туурасы 16, а мына бул жагы узуну 31. 16га 31 болуп калат, туугандар. Ошондо жери тегиз экен, 5 соток, кызыл китеби деле бар, закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деди ээси. Анан сатып аткан себеби, бир иш баштайын деп атат элем, ошол себептен акча керек болуп сатып атам деп ээси мага информация берди, туугандар. Жер алган адам эч качан утулбайт, билесиздер. Андыктан колдон чыгарбай, ээси менен сүйлөшүп, ушул сатылуучу жер участокду алып койсоңуздар дагы болот. Вариант обмен жолдорун сурап алыпмын. Эми чалып айтып көрөсүздөр, туугандар, квартирам бар же машинам бар деп айтып сүйлөшүп көрөсүздөр. Алмашса алмашат, болбосо нак акчага сатат, туугандар. Так, анан мына ушул көчө менен бир аз эле мынакка чыгып бара турган болсоңуздар, билесиздер, Ак Тилектин центри, круговой болуп калат. Мектеп, бала бакча, мечит, магазин, маршруттук каттам, городской больница, баардыгы бар. Ош шаарына 10 минутада кеңири жетип каласыздар. Негизи бул жер деле өзү негизи шаарга карайт. Центрге 10 минутада, кудай буюрса, кеңири жетип каласыздар, туугандар. Караңыздар, үйлөрдүн саны өтө көп. Бул жакта кошунаңыздар дагы үй салып атат экен. Анын жаны мына ушул 5 соток сатылат. Бул жагы мына пустой турат, бул кошунаңыздар. Мына ушул сатылат. Бул жагында кошунаңыздар дагы үй салып атат экен, туугандар. Караңыздар, бул жака дагы дальше жүрүп барсаңыздар, үйлөр толтура. Условияларын айтайын, туугандар. Эмне бар деп кызык болот эми баарыңыздарга. Свет бар, туугандар, анан таза суу дагы бар. Себеп дегенде, мына көчөнүн боюнан кадимкидей таза суунун трубасы өткөрүлгөн. Таза суу бар, свет бар. Анан мына көрүп атасыздар, агын суу деле бар, туугандар. Так, 40 гектар. Мурунку аталышы 40 гектар, азыркы аталышы Ак Буура 2, шаарга өткөрүлгөн, шаарга карайт, туугандар. Анан бул 40 гектардын мына биринчи, экинчи көчөлөрүнө центральный канализация келген. Секин секин бул жака деле центральный канализация, природный газ келип калат, туугандар. О, даже кара суу дагы бирөө четтеги айылдарга газдар барып атат, канализациялар. Бул жака деле келет, себеп дегенде, шаарга карайт, билесиздер. Ушундай, туугандар. Эми сатылуучу ушул 5 соток жер участоктун сиздерге баасын айтайын, дагы бир чек арасын түшүндүрүп коеюн. Мына ушул көчө бою мен турган жерге чейин 16, анан бул жака узуну 30 метр, 31 метр, 31ге 16. Баасы 40 000 доллар, туугандар. Анан жакшы кеми бар деп атат. Айткан баасын эч ким сатпайт, билесиздер, туугандар. Сүйлөшсөңүздөр, жакшы түшүрүп берет. Баарыңыздарга ийгилик.